СССРдин жана Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү балет бийчиси, коомдук ишмер Чолпонбек Базарбаевдин 70 жылдыгы Түркияда да белгиленди. Анкара шаарында эскерүүгө арналган чакан кечи өтүп, опера жана балет театрында анын чыгармачылыгына арналып «Ак куу көлө» балети тартууланды. Бул иш чараны Түрксой уюму уюштурду. Кененирээк Анкарадан кабарчыбыз айтып берет. Түрксой уюму «Түрк дүйнөсүнүн залкарлары» аттуу топтомунда буга чейин канчалаган Орто Азия жана түрк дүйнөсүнө орток өлкөлөрдүн залкар өнөр адамдарынын, жазуучу акындардын иш чараларын өткөрүп келген. Бул иретте кыргыз балетин дүйнөгө тааныткан СССРдин, Кыргыз Республикасынын эл артисти, маданият ишмери Чолпонбек Базарбаевди эскерүүнү уюштурду. Uluslararası Türk Kültürü Эл аралык Түрксой уюму түрк дүйнөсүнүн маданияты жана искусствосуна, аны даңазалаган белгилүү инсандардын чыгармачылыгына көңүл буруп келет. Дүйнөдөн өтүп кеткен залкарларды эскерүүгө да маани берип, иш чараларды уюштурууну дагы да улантабыз. Бул иштердин ичинде түрк тилдүү өлкөлөрдүн эмне деген гана кайталангыс таланттар эскерилди. Бүгүн болсо биз кыргыз искусствосунда, балет өнөрүндө алдыңкы сапка чыккан Чолпонбек Базарбаевди тааныштырмакчыбыз. Учурдан пайдаланып, бүгүнкү өтүп жаткан иш чараны уюштурган Түрксой уюмуна, Түркиянын маданият министрлигине, Анкаранын балет театрына чоң рахмат билдирмекчимин Кыргызстандын маданият, туризм бакандыгынан. Өзүңүздөр билгендей, Чолпонбек Базарбаев 32 жашында СССРдин эл артисти деген бийик даражалуу наамга ээ болду. Советтер Союзунун убагында мындай бийик даражага жетиш үчүн чоң эмгек кылыш керек болчу. Чыгармачылык ишмердүүлүгүндө 30дан ашуун дүйнөлүк классиканын балеттеринин алдыңкы партияларын алып чыккан таланттуу бийчи Чолпонбек Базарбаевдин эмгеги кыргыз искусствосунун тарыхында түбөлүккө калды. Иш чарага келгендер ал жөнүндө уюштурулган фото көргөзмөгө күбө болушту. Замандаштарынын эскерүүсүндө анын сахнадагы чеберчилиги, укмуштуудай таланты балет өнөрүндө бийиктиктерди жараткан. Мы с ним протанцевали вместе. Биз аны менен сахнада 25 жыл бирге бийледик. Мына ошол жылдар ичинде биздин урматтуу балетмейстер Уран Сарбагышев менен бирдикте канчалаган образдын галереясын жараттык. Алардын баары санап отурсам, көп убакытты алат. Ошолордун ичинде маани бере турган бул «Спартак Кир» өлбөстүк балетиндеги Чолпонбай Төлөбердиевдин образы. Это Ал кыргыз балетин дүйнө жүзүнө тааныткан улуу талант гана эмес, коомдук ишмер, бир топ жыл Театр ишмерлер союзунда төрага, маданият министрлигин жетектеген, Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында директор болуп иштеген. Маданият министри болуп турган убакта, Түрксой курулган жылдары анын туруктуу кеңешинин мүчөсү катары иштерине жардам берген. Мунун баардыгы эскерүү кечесинде айтылды. Адамдык сапаты да бийик, боорукер, күжүрмөн болгон деп эскерет бир тууганы. Эми өзүңөр билгендей, биздин үй бүлөбүздө атабыз эртерээк өтүп кеткен. Анан кийин ошондо Чүпүмбек байкебиз болсо баарыбызга ата катары болуп калган да. Анан кийин мынакей биз ошондо баарыбыз алтоо болуп, баарыбыз кичинекейбиз, школдо окуйбуз. Анан ошо баарыбызды монтип багып, бутубузга тургузуп, билим берген ошоке Чүпүмбек байке менен анан кийин Надежда жеңебиз экөө бизди монтип баккан болчу да. Бүгүнкү күндө биз баарыбыз жакшы эле билебиз, что Чүпүмбек Базарбаев мынакей адамдык сапатынын негизинде дагы мындай көрүнүктүү мамлекеттик ишмер дагы болгон. Чолпонбек Базарбаевдин урматына Анкарадагы опера жана балет театрында «Ак куу көлү» балети коюлду. Балетке келгендердин саны көп болуп, орундуктарга жык толду. Эскерүүгө келгендер бул искусство өнөрүнөн рахат алышып, маркум кайталангыс талантты дагы бир жолу сахнада элестетип отурушту. Клара Кудайбергенова, Салим Эзер, Түркия, Анкара шаары.